Товар салганды көрөлүк. Бул үчүн биз эмне кылабыз? Бул үчүн биз мына жерде тележканы көрүп атасыздар. Бурчта тележканы сүйрөп алып, анан «Выбрать товарга» киребиз. Бизге эмне керек? Мисалы үчүн, сизге эмне керек болуп атат? Сиз, мисалы үчүн, помада алайын дегенсиз, допустим. Демек, сиз корзинаны басканда эле, мынакей, анан «Выбрать товар» дегенди басасыз. Басканда сизге именно эмне керек? Балким, кийим керекпи же ден соолугуңузга керектүү нерсеби, же атыр керекпи, же косметика керекпи, же үйдү жууп тазалоочу каражат керек болуп атабы? Айтор, эмнеси керек болсо да, ушул бөлүмдөрдүн бирине кирип аласыздар. Мисалы үчүн, крем керек болсо, косметикага киребиз дагы, уход. Кремдер бул уходдо болот. Уход эмнени? Уход за лицомбу же уход за теломбу, же за рукамиби, же за волосамиби, же эмне керек сизге? Мына ушул жерден тандайсыздар. Мисалы, SPF крем керек болсо, вот бул жерде болгон SPF, күндөн коргоочу кремдердин парады бар. Мынакей, ушул жерден таап аласыздар. Ал эми уход за руками, колго арналган крем, бул уход за ногтями, мисалы үчүн, атайын пилочкалар. Ошондой эле бизде перчаткилер да бар, именно для ухода руки. Мынакей, муну бассаңыздар, перчатки чыгат силиконовый. И бул жакта көптөгөн колубузга кам көрүүчү набор же болбосо кремдер. Мисалы үчүн, могул крем 315 сомдук крем, азыр көпчүлүгүнө 50 тыйынга чыгып атат. Мынакей, ушул жактардан карап туруп эле, эгерде БАД таппай жаткан болсоңуздар, мынакей, «Здоровье» деген киресиздер дагы, бул жерден именно кандай керек сизге? Продукты для здоровья. Мынакей, Доброген, Мастоп, бьюти комплекс, бьюти комплекс +45, +35, НЗ Повер, Гиполайт, мынакей, 399 сом дейт, Энерджи Бум, Черника плюс. Азыркыда Черника плюс азыр каталогдо арзан болуп атат. Лето, летону распродажадан где то 200 бирдеке эле сомго болуп атты, бизге жүз канча сомдон келе турган болуп. Живица. Так, мынакей, ушинтип карап эле, допустим, келиңиздер, бир эмени салып көрөлүк. Так, Гиполайт салып коеюн. Вот эме турат, тележка и плюсик турат, басып койдум. Мынакей, карайбыз. Өйдө жакты карасаңыздар, тележка, тележканын жанында круг, анан бир деген сан турат. Корзинабызга, мынакей, десерт желе Гиполайт түштү. Дагы плюс дейбиз дагы, эгерде артикулун билсек, каталогдон караган болсок, артикулун терсек, мынтип чыгып калат. Так, 2121, «Добавитьти» бассак, кайсы экен? Мынакей, 2121, бул SPF 50. Муну дагы плюс дейбиз. 6, 2, 8. Мына ушундай жол менен биз товарларды салып алабыз дагы, анан мынакей, уже эки продукция бар. Анан мына жерде «Оформитьти» басканда Кетат, мени көздөй. бизге дагы сунушталчу нерселер чыгып калат. Вот ваш бонус за покупки жана 525 сомдон жогору деген, менде VIP программа, распродажада азыр эмелер болуп атат, со сроком годности до июля деп чач краскалар чыгып атат, товары по старой цене дейт. Эме эмне? Так, мен ушул нерселерди издеген болчумун мурда, жок болуп калган. Анан болгондо, эгер чыкканда, мурдакы цена менен берилмек. Мынакей. Мен таштым. Рахмат, койдум эле. Специальное предложение дейт, пробниктер дейт, и все. Анан бул жерде мага эскертип атат, скидка болбойт, 1100 сомго чейин скидка болбойт. Меники азыр сумма мага жете элек, ошондуктан дагы 314 сомго бир нерсе алыңыз деп атат. Ладно, мен азыр Анда арттанат, арттан. Так, ладно, мен. Бирди кошуп турайын. Так, оформить кылалык. Жетет болду экен, жетпейт болду экен, жетет экен э. Анан далее басабыз. Далее басканда, мынакей, биздин номер заказа чыкты. Ошондой эле стоимость доставки 33 сом болду э. Мынакей, сумма к оплате. Чечип эле коет да, бир жака чапкылап таштап коет да, бир өзүнүн ордуна койбойт. Счет по заказу дейт, 838 сом, оплата доставки 33 сом. Уже мени мына эми утвердить ти бассам, уже заказ кеткен болот. Но бул как бы для меня черновик, ошон үчүн мен утвердить ти баспаймын. А сиздер заказ кетирип атканда сөзсүз утвердить дегенди басышыңыздар керек болот.